Позитив бериш керекпиз да, шыктандырышыбыз керек да балдардычы. Балабыз катары кабыл алышыбыз керек да, балабыздан артык кабыл алышыбыз керек. Аларга жетпеген маалыматтарды берип, жакшы сөздөрүбүздү, мээримибизди төгүп, аталык милдетибизди аткарып, мисалы үчүн, чындап эле бир нерсеге муктаждыр, курсак ачкандыр, сурап, баягы баланын тилин таап, эмнеге муктаж, ошону берип, үйрөтүп, ошентиш керек да. Анан ошондо даана мындай эл агартуунун отличниги, даана, чыныгы мугалимдер болот да. Азыркы учурда, учурга эмес, бар ошондой агайларыбыз, эжекелерибиз бар да, сурап турат да. Мындай сабак бербесе дагы, базардан жолугасыңбы, кайсы бир коомдук жайлардан жолугасызбы, айтып турат да сурапчы: «Эмне болуп атасың, жакшысыңбы, үй бүлөң жакшыбы, ата энең жакшыбы, мал жаның аман эсенби?» деп сурап турушат да эже агайларыбыз мени окуткан. Ошолорго ыраазы боло берем да. Себеби баягы «балык башынан сасыйт» деген бар эмеспи, ошол сыяктуу биздин башчыларыбыз кандай болгон, мугалимдерибиз кандай бизге билим берген, ошону бизге, өзүбүзгө жакшы сиңирип алып. Эми сөзсүз түрдө баарыбыз бирдей болбойбуз, өзүбүздүн баягы аң сезимибиздин кабыл алуусуна жараша болот экен. Кээ бирөө тез алат экен, кээ бирөө эртерээк, кээ бирөө кеч, ушундай. Ошого жараша анан баягы жашоо нугуна байланыштуу да. Кетет. Иреетке келип кете берет экенбиз да.